Джон Бивер, Кудай сен кайдасың? 4-чү бөлүм. Өз ара мамиле. Качан ички жашоо иретке келгенде, көптөгөн кыйынчылыктар эч кандай аракетсиз эле кеткени таң калыштуу. Э.У. Тозер. Эгерде силер мени сүйсөңөр, силер менин парыздарыма тил алчак болосуңар. Жакан 14:15. Чөлгө жүрүш уюштуруу менен Кудай жеке өзү үчүн эмнени каалайт? Биз үчүн болгон кээ бир артыкчылыктарга жеттик. Андан да көбүрөөккө жетейин деп умтулуп жатабыз. Бирок ушунда Кудай үчүн бирдемедир барбы? Ооба, албетте. Ал биздин баарлашуунун деңгээлин көтөргүсү келет. Анын каалоосу биздин аны менен жакын болушубуз. Тилекке каршы көпчүлүгүбүз Кудай менен биздин мамилебизди жеке максаттары үчүн колдонгобуз келет. Муну менен биздин ага болгон сүйүүбүздүн муздап калышына жол берип коебуз. Мен Лиза менен сүйлөшүп жүргөн кезимде аны абдан сүйгөм. Мен ар дайым ал жөнүндө ойлочумун. Аны менен көбүрөөк убакыт өткөрүү үчүн мен эмне болсо, ошонун баарын жасачумун. Мен эмне менен алек болуп жаткандыгыма карабай, ага бир нерсе керек болсо, дароо машиниме отуруп, ага алып келип берчүмүн. Эсимде, бир жолу биз анын ата-энесинин үйүндө 5 сааттай убакыт өткөргөнбүз. Мен айласыздан кеткем. Үйгө келерим менен телефонум чырылдап калды. Бул Лиза экен. Ал мага өзүнүн назик сонун үнү менен: "Кымбаттуум, сен биздин үйдө күрмөңдү унутуп калыпсың" деди. Бул менин кулагым үчүн музыкадай болуп кетти. Көп ойлонбой туруп эле мен дирилдеген үнүм менен "Анда мен жөн гана кайра барып, аны алып келишим керек" деп жооп бергем. Мен ошонттим. Анан биз дагы 3-4 саат бирге болдук. Ал күн сонун күн болгон. Ошол күндөрү алмага түн ортосунда чалып, "Кымбаттуум, мен балмуздак жегим келет" десе да, мен кубаныч менен "Мен 10 мүнөттөн кийин сеникинде болом. Сага кандай даамы менен алып барайын" демекмин. Мен эптеп эле аны менен бирге болуу үчүн шылтоо жана убакыт издеп калгам. Мен аны ушунчалык катуу сүйгөндүгүмөн, ал эмне кааласа да аткаруу менен бактылуу элем. Мен булардын баарын аны сүйгөндүгүмдү далилдөө үчүн эмес, жөн гана аны сүйгөндүктөн кылып жаттым. Мени адамдарга ал тууралуу сүйлөөгө мажбурлоонун кереги жок болчу. Мен аны укканга даяр адамдын баарына эле мактай берчүмүн. Эгерде бирөө менен сүйлөшүп жатканда кичине эле пауза болуп кала турган болсо, мен оңой эле теманы өзгөртө калчумун да, "Лиза, биздин боло турган үйлөнүү тоюбуз тууралуу сүйлөй баштачумун. Мен аны сүйүп калгам. Анткени менен биздин никебизден бир нече убакыт өткөндөн кийин менин көңүлүм башка нерселерге, спортко, достор менен барлашууга, өзгөчө кызматтагы жумушка бурулуп кетти. Мен эми аны менен убакыт өткөрүп, же ал үчүн бир нерсе кылгым келбей калды. Мен Лиза тууралуу көп ойлонбой калдым. Мен ага эми Ыйсанын туулган күнүндө, үйлөнгөн күнүбүздө, туулган күндөрдө гана белек берчи болдум. Аны да зорго гана. Бир жолу ал тургай ыйык Валентин күнүндө ага белек бергенди да унутуп калыптырмын. Ал абдан капаланды. Менде кечирим сурагандан башка айлам калбады. Баарынан да кейиштүүсү өзүмдүн жеткилең эместигимен улам. Никебиздин сезондорунун белгисин түшүнгөн эмесмин. Биздин мамилелер улам чыңалып баратты. Менин алгачкы сүйүм муздап калды. Акыр аягында Кудай менин көңүлүмдү буруп, жүрөгүмдү өзгөрткөнүнө ыраазымын. Ал менин өзүмчүл болгонумду көрүүгө жардам берди. Өзүнүн ырайымы менен ал кайрадан биздин сүйүүбүздүн отун жандырып, никебизди айыктырды. Кудай менен болгон биздин мамилебизде деле ушул сыяктуулар болушу мүмкүн. Машаяктын жолун жолдоочулар белгилүү бир жайлуулуктун деңгээлине же жайлуулукка жетет дагы, ошол жеткенчегин кастарлап жүрө берет. Анан бир нерсеге умтулбай коюшат. Алар мындан кийин Кудай деп суусабай калышат. Алар өзлөрүн башкаларга салыштырып, же болбосо ушунчасы жетишет деп ойлоп алышат. Алар Кудайды инсан катары тереңирээк таанууга умтулбай калышат. Көңүлдүн борборунда күнүмдүк түйшүктөр, ийгиликтерге умтулуу жана бул турмуш үчүн кам көрүүлөр болуп калат. Эми Кудайды аны таануу үчүн эмес, анын баталары үчүн издеп калышат. Адамдар Кудайдан өзүнө бурулуу менен адашышат. Балким алар машаякчылар менен достук мамилени түзүүгө же жыйындагы абалдарын бекемдөөгө аракеттенишет. Бирок эми аларга жашоо бергенге умтулбай калышат. Качан биз Кудай менен болгон мамилебизден аны менен болгон жакындыкты эмес, батаны же пайданы көздөгөнүбүздө оңой эле адашып калабыз. Келгиле,
чынчыл бололу. Биз сыйынууда убакыт өткөрүп жатканыбыз үчүн да өзүбүздү мактайбыз. Бирок эгерде анын көзү менен карай турган болсок, анда аны пайдаланууга аракеттенип жатканыбызды билмекпиз. Биз керек кезде Кудайды жардамдын булагындай сезебиз. Ал бизди ушунчалык сүйгөндүктөн биздин ушул калп менен кала беришибизди каалабайт. Анан да ал биз үчүн да Исаны издеген көптөгөн улуу адамдар үчүн кылган нерсенин баарын кылгысы келет. Көлдүн наркы өзүндө калган эл, ал жерде Иса да, шакирттери да жок экенин көргөн эл кайыктарга түшүп, Исаны издеп Капернаумга келди. Алар Исаны көлдүн берки өзүнөн табышты да, «Устат, бул жерге качан келдиң?» деп сурашты. Иса аларга мындай деп жооп берди. «Чындыкты силерге чындыкты айтып коёюн. Керемет көргөнүңөр үчүн эмес, нан жеп тойгонуңар үчүн мени издеп жүрөсүңөр. Жакан 6:22-26. Иса биздин аракеттерибиздин чыныгы ниетин билет. Аны издеп көптөгөн адамдар келген кезде, ал алардын кереметтер менен жышаандарды көрүп, түшүнүүгө эмес, башка батага, бекер тамака көбүрөөк кызыгып келишкендигин билген. Жышаан багыт же маалымат берет, ал өзүн көрсөтпөйт. Бул көптөгөн адамдар аны көргөзгөн жышаандарга кызыккан эмес, өзлөрүнүн курсагын тойгузуп алыш үчүн эле аны ээрчишкендигин Иса билген. Бир нерсе сурап аларда гана силерге чалып калган тааныштарыңар барбы? Же андан да жаманырагы, силердин бир нерсеңерди, кадырыңарды, акчаңарды же башка материалдык баалуулуктарыңарды пайдаланганда гана дос болгон адамдар барбы? Бул адамдар силер үчүн чындап кам көрүп же силерге чыныгы сүйүү менен карап жаткан жок. Жөн гана кандайдыр бир убакка чейин силер анын максаты үчүн кызмат кылдыңар. Ушинтип пайдаланылгандай болгон албетте ыза кылат. Бул өзүмчүлдүк мамилелер биздин коомго, ошондой эле машаяктын денесине кирип алган. Көптөгөн жыйындар алардын машаякка карата болгон сүйүүсү муздап баратканына нааразы. Кудай алардын каалоосун аткарып жаткан кезде алар бактылуу жана андан күч алып турушат. Бирок качан көйгөйлөр келип, алардын жашоосу кыйындай баштаганда, алардын жүрөгүнүн чыныгы ниети көрүнөт. Адам өзүнө гана көңүл бурганда албетте наалыйт. Эмне үчүн? Анткени эрттеби кечпи биз баарыбыз эле көйгөйлөр менен кездешебиз. Анан ошондой болгондо өзүмчүлдүк деген жалын менен наалуу башталат. Кыйынчылык канчага созулса, наалуу деле ошончого созулат. Силер аны Ысрайылдыктардын жашоосунан көрүп турасыңар. Теңир аларды фараондун бийлигинен, Мисирдин кулчулугунан бошоткондо, алар кубанган болчу. Арындун карындашы пайгамбар аял Мириям колуна дап алды. Бүт аялдар дап кагып, шаттанып, анын артынан чыгышты. Ошондо Мириям алардын алдында Теңирге ырдагыла, анткени ал даңазаланды, атчан аскерди аты менен кошо деңизге чөктүрдү, деп ырдады. Чыгуу 15:20-21. Ысрайылдыктардын кубанычына чек жок болчу. Алар өзлөрүн азапка салгандардын колунан бошоткондугу үчүн анын улуулугуна, кереметине таң калып жатышкан. Бирок болгону 3 гана күндөн кийин Сур чөлүндөгү ачуу сууга келишкенде наалый башташкан. Биз эмне ичебиз? Дешип. Чыгуу 15:24. Алардын наалуусу күчсүз эле, кантип эле, жакында эле Кызыл деңизди экиге бөлүп койгон Кудайым аларга иче турган сууну бере албай калмак эле. Кантип эле Муса 3 күн мурдагыдай эр жүрөк лидер боло албай калсын. Кудай чындап эле ачуу сууну таттуу сууга айландырып койду. Бирок бул керемет тууралуу эскерүү деле тез эле унутулуп калды. Бир нече күн өткөндөн кийин адамдар кайрадан наалый башташты. Бул жолу тамак үчүн наалышты. Алар «Биздин жашообуз Кудай бошотуп алганга чейин жакшы болчу» деп сүйлөнүштү. Чын элеби, кантип эле жоонуна улам желдеттердин камчысы чабылып, кирпич куйган жакшы болсун. Ысрайыл уулдарынын жамааты чөлдө Муса менен Аарунга кайрадан наалый баштады. Ысрайыл уулдары аларга «Биз Мисир жеринде нанды тое жеп, этке толгон казандын жанында отурганда эле Теңирдин колунан өлүп калсак эмне? Силер бизди чөлгө ачкадан өлтүргөнү алып келген турбайсыңарбы?» деп наалышты. Чыгуу 16:2-3. Кыйын, кургакчылык учурларда наалуу башталат жана ал адатта лидерлерге, үй бүлө мүчөлөрүнө, досторго, душмандарга, ал тургай өкмөткө багытталат.
Көпчүлүгүбүз адатта коркунучтун айынан эч качан биздин кыйынчылыгыбыздын булагы Кудай деп айта албайт. Ушул сыяктуу эле ысрайылдыктар да Муса менен Аронго арызданышкан. Бирок чынында алар Теңир бизди ушунтип койду деп ойлошкон. Муса муну түшүнгөн жана аларга ачык эле айткан: силердин наалуңар бизге эмес, бирок Теңирге. Чыгуу 16:8. Чөл биздин жүрөгүбүздүн ниетин көрсөтөт. Ал өзүмчүлбү же өз каалоосунан баш тарткан ниетпи, ошону көрсөтөт. Жүрөгүңөрдө чындыгында эмне болуп атат жана силерди эмне кыймылга келтирип жаткандыгын көргөзүп бер деп ыйык рухтан сурангыла. Кандай кыял менен кандай мамиле силерди чөлүңөрдө наалыганга мажбурлап, кулчулукта кармап турат? Келечекте ийгиликтүү болуш үчүн анын сүйүү менен оңдоосуна канчалык чынчыл жана ачык болгондук абдан маанилүү. Бардыгы үчүн жагымдуу болгон кабар: тобо кылып, өз жүрөгүбүздүн абалын карап чыгуудан бизди эч ким кармап калбайт. Аны булак катары гана пайдаланууга аракеттенүүнүн ордуна наалыганды токтотуп, Кудай менен болгон мамилени издөө көз ирмемдик гана. Кудай бизди сүйгөндүктөн чөлгө жиберет. Кудай формуладан чоңураак. Ысрайылдыктардын максаты Кудай болгон эмес. Ошондуктан алар анын жолун тааный алышкан эмес. Алар анын улуу иштеринен шыктанып турушар эле. Бирок Кудайдын кереметтүү күчүн көрбөй калышкан кезде алар андан кетип калышкан. Муса тоодо болгон кезде алар Кудайдан баш тартып, ойноо башташкан. Алар куткарылуунун пайдасына ыраазы болуп эле кала бербеш керек. Аларда Кудайга жакын болуу жана аны көбүрөөк таанып билүүгө карата умтулуу болгон эмес. Бир жолу Кудай Мусага тоодон түшүп, элге ыйыкталгыла деп айт деген. Анткени ал Синай тоосуна келмей болгон. Мурда Муса менен сүйлөшкөндөй эле алар менен да сүйлөшкүсү келген. Бирок ошол маал келип, Теңир өзүнүн кудуреттүү даңкы менен жана өзүнүн улуулугу менен келгенде адамдар буга чыдай алышкан эмес. Бүт эл күндүн күркүрөгөнүн, сурнай үнүн угуп, жалынды түтөгөн тоону көрүп турду. Муну көргөн эл артка кетенчиктеп, алыс барып турду. Анан алар Мусага: биз менен сен сүйлөш, сен угалы, биз менен Кудай сүйлөшпөсүн, болбосо өлүп калабыз, дешти. Чыгуу 20:18-19. Алар Мусадан: сен биздин ордубузга Кудай менен сүйлөшүп эмне дегенин айтып кел бизге, анан биз ошону кылабыз, дешкен. Муну менен алар аны менен болгон өз ара мамилелерин эмес, кайрадан эле өзлөрүнүн өзүмчүлдүк каалоолорун көргөзүшкөн. Балким алардын ниеттери жакшы болсо керектир. Алар Кудайдын сөзүн сактагысы келгендир, бирок аны менен жакын мамиле болмоюнча анын артынан толугу менен ээрчи алышпайт эле. Мамилелешүүнүн ордуна ысрайылдыктар өз көйгөйлөрүнө жооп алууну каалашкан. Кудай аларга 10 осуятты берген, бирок ал да көйгөйлөрдү чечкен эмес. Улам муун жаңырган сайын адамдар бул парыздарды ээрчүүгө жөндөмсүз экендигин көргөзүп жатышты. Ал эми бүгүнкү муун тууралуу эмнелерди айтууга болот? Биздин арабыздан канчасы жакшы ойлору менен Кудайдын жолун сактап калууга аракеттенип жатышат? Биз убада беребиз, ант беребиз. Бирок анан сыйынууда үнүбүз араң чыгып калганга чейин кыйналмайынча аны аткарбайбыз. Биз кандайдыр бир кайтаруучуну, күйөөбүздү, аялыбызды же сүйүктүү блогерибизди уга баштайбыз да алар аркылуу Кудайды издей баштагандай болобуз. Анан аны менен мамилебизди жакшырткандай болобуз. Ысрайылдыктарга окшоп биз дагы аны менен болгон жеке мамилени жандандырууну колдобой туруп, Кудайдын сөзүн сактаганга аракеттенебиз. Анын парыздарын сактаганга аракеттенебиз. Жакан 14:21 минтип айтылат: ким менин осуяттарымды билсе жана аткарса, ал мени сүйөт. Ал эми мени сүйгөн адамды Атам сүйөт. Аны мен да сүйөм жана ага өзүмдү ачып берем. Мен бул аятты окуп жатканда Теңир мынтип ойлойт го деп окудум. Жон, эгерде сен менин парыздарымды аткарсаң, анда сен мени сүйгөнүңдү далилдейсиң. Бирок бир жолу Теңир мага бул аятты кайра окуп чыгууну айтты. Окуп чыкканымдан кийин ал мынтип айтты: сен дагы эле мен эмнени айтып жатканымды түшүнө элексиң бе? Аятты кайра окуп чык. Макул, Теңир. Ушунтип атып мен 9 же 10 жолу кайталап окудум окшойт ошол аятты. Акыр аягында мынтип жалбардым: Теңир, менин билбей атканымды кечирчи. Сен эмнени айтып атканыңды мага көрсөтчү.
Джон, мен сени менин парыздарымды сактасаң, мени сүйгөнүңдү далилдейсиң деген жокмун, деп айтты. Ал, сен мени сүйөр, сүйбөсүңдү билем. Мен эгерде адам мага болгон сүйүүгө кекиртектен толгон болсо, анда менин парыздарымды сактоого жөндөмдүү болот, дегим келген. Мен түшүндүм, бул мыйзам эмес, өз ара мамиле. Мен бул парыздарга мыйзам катары карагам, бирок ал мага өз ара мамиленин маанилүүлүгүн көрсөттү. Кудай эрежелер жана токтомдор менен таанылбайт. Кудай ыкмалар менен табылбайт. Ыйык жана кудуреттүү кудай формулага чейин төмөндөтүлбөйт. Бирок биздин көпчүлүгүбүз теңир жөнүндө ушундайча ойлойбуз. Биз кудай менен болгон мамилени мыйзам жана формулаларга алмаштырып алабыз. Ал формулалар мындай: бактылуу жашоого карай 7 кадам, куткарылууга карай 4 кадам. Өз ара ийгиликтүү мамилелердин жана жооп берилген сыйынуулардын ыкмалары. Биз кандайдыр бир коробкада кудай убадалары менен чектелгендей, керегине жараша аны сууруп чыгууга боло тургандай элестетип алабыз. Эгерде адамдар кудайга ушинтип жакындап атышса, анда алар күнөөнү жеңүүгө жөндөмсүз деп таң калууга болобу? Кудай өзүн өнүктүрүүнүн соңку формуласы эмес. Ал өз балдарында силерде жана менде жашаган түрүү кудай. Ал бизди билгиси келет жана биздин жашообуздун бардык жагына, бардык иштерибизге катышкысы келет. Анын максаты чын жүрөктөн баарлашуу. Адамдык табиятка ылайык, биздин сүйүүбүз салкындап кетиши тууралуу Ыйса эмнеге мынтип айткандыгын түшүнсөңөр болот. Бирок менин сага айта турган бир нааразычылыгым бар. Сен биринчи сүйүүңдү таштап койгонсуң. Ошондуктан кайсы жерден жыгылганыңды эстеп, тобо кыл да мурун жасап жүргөн иштериңди жасай бер. Эгерде андай кылбасаң, тобо кылбасаң, анда мен сага жакын арада келем да, чырагыңды ордунан алып таштайм. Аян 2:4-5. Исраилдыктардан айырмаланып, Муса Кудай менен алыстан гана сүйлөшүүгө разы болгон эмес. Ал Кудайдын көрүнүшүн көргөндө артка кайткан эмес, ал алдыга баскан. Чыгуу 20:21-де жазылып турат. Эл алыста турду. Муса болсо Кудай турган караңгы булутка кирди. Мусада бийлик жана даража бар экендигине, 3 миллион кишинин ичинен чыккан элдин лидери экендигине жана байыркы келишимдеги эң бир таң каларлык кереметтердин күйөсү болгондугуна карабастан, ал бул нерселер өзүнөн өзү эле канааттандырылып калбастыгын билген. Мына ушул таң каларлык кереметтер менен жышаандарды баштан өткөргөндөн кийин анын сыйынуусун карап көргүлө. Эгерде мен сенин алдыңда ырайым тапкан болсом, анда өтүнөм. Сени таанып билишим үчүн, сенин алдыңда ырайым табышым үчүн мага өз жолуңду ач. Бул өз элиң экенин унутпа. Эгерде биз менен сен өзүң барбасаң, анда бизди бул жерден алып чыкпа. Мага өз таңкыңды көрсөтчү. Чыгуу 33:13-18. Кудай Мусага азгыра турган сунуш кылды. Мелмилдеп жаткан чөл менен Исраилдыктарды алып өтүп, аларды баталуу жерге алып өтүүнү буйруду. Ал тургай, ал алар менен кудуреттүү периштени кошо жиберерин айткан. Ал Мусага убадаланган жер канчалык жакшы экендигин, ал жерде бал менен сүт агып турарын, эң сонун пейзаж, шалбалуу бактар бар экендигин эскерткен. Бирок Кудай өзү алар менен барбастыгын айткан. Муну угар менен Муса Кудайдын жоомарттык менен сунуштагандарынан баш тарткан. Ал мындай деп айткан: мен сенин баталарың менен сенсиз калгандан көрө, сенин баталарыңсыз сени менен калууну тандайм. Мусанын мынчалык суусап тургандыгы албетте Кудайга жакты деп ишенем. Муса мындан да көптү каалаган. Ошондуктан ал тайманбастан мынтип сыйынган: сени таанып билишим үчүн, сенин алдыңда ырайым табышым үчүн мага өз жолуңду ач. Чыгуу 33:13. Кудайды таануу үчүн биз анын жолун билишибиз керек. Ал өз жолдорун анын күчү менен камсыздоосун гана билип калбай, анын жүрөгүн да издегендерге көргөзөт. Анын жүрөгүн билген адамдар анын күчү менен жүрүшөт. Өз Кудайын урматтаган адамдар күч алып, анан аракеттенишет. Даниил 11:32. Мен кызматка жаңы гана кирише баштаганымда дээрлик ар күнү эрте менен 1-2 сааттан сыйынчумун. Менин сыйынуум төмөнкүдөй болсо керек эле. Кудай менин адамдарды куткарууга, ооруларды айыктырууга, жиндерди кубалоого пайдаланчы. Мен ошол эле нерселерди ар кандай сөздөр менен суранып сыйына берчүмүн. Мен Кудайга таасирлүү кызмат сурап сыйынууда
Өзүмдү абдан четке кагылган кишидей сезчүмүн. Бирок Теңир бир жолу мага мынтип айтты: "Уулум, сенин суюнууларың өзүмчүлдүк суюнуулар жана максатка жетпейт." Мен анын айткандарынан селейип эле туруп калдым. Ушунун баарын кылууга карата каалоого сени эмне түртүп жатат? Деп сурады ал. Мен дайыма сенден колдон мени дегенди угам. Сыйынуңдун борборунда сен турасың. Мен сени жандарды куткаруу, жиндерди кубалоо жана ооруларды айыктыруу үчүн жараткан эмесмин. Мен сени жакындан баарлашып, жакын мамиледе болуу үчүн жараткам. Мына ушул сенин максатың болуу керек. Бул мени таң калдырды. Ошондо ал бир нерсени айтты. Эч качан ошол эсимден кетпейт. Жүйүт Исанын ысымынан адамдарды куткарып, ооруларды айыктырган. Чынында эле Ыйса 12 шакиртин жибергенде алардын ичинде жүйүт да бар болчу. Ал кийинчерээк аны сатып кеткен. Мен туура эмес нерселерге көңүл бурупмун. Кудайдын биз үчүн максаты анын асмандагы сыйлыгы. Бул Ыйса Машаякты таанып билүү. Филиппиликтерге 3:10. Бир нече жыл өткөндөн кийин Лиза чогулушка даярданып атып, ошол эле сыйынуу менен сыйынып жатты. Ошол күнү ал Теңир менен сүйлөштү. Ал ага: "Лиза, мен адамдарды колдонбойм. Мен аларды майлайм, аларды айыктырам, өзгөртөм, аларды өзүмө окшотуп өзгөртөм. Бирок мен аларды колдонбойм" деди. Анан ал минтип суроо менен улантты: "Лиза, досторуңдун бирөө сени качандыр бир кезде колдонду беле?" "Ооба" деди ал. "Сен өзүңдү кандай сезгенсиң?" деп сурады Теңир. "Мен өзүмдү берилгендей сезгем. Көптөгөн кызматчылар мага аларды колдонушумду сурап кайрылышкан. Мен аларды колдондум. Айыктыруу үчүн мени колдон, таасир этишим үчүн колдон, куткаруу үчүн колдон. Алардын жүрөгүндө ээ болуш үчүн суроолоруна жооп бергем. Бирок алар абдан эле бошобогон кызматчылар болуп калышты. Алар мени жолдорумду таанып билүүгө өзлөрүн кыйнашкан деле жок. Натыйжада алар өзлөрүн жеке империясын куруу үчүн мен берген жөндөмдүүлүктөрдү колдонушту. Качан кыйынчылык келгенде алар мага жалбарышты. Бирок мен алар каалаган малда, алар каалагандай түрдө жооп бергеним үчүн таарынышты. Алар өзлөрүн колдонулгандай сезишти да мага капа болушту. Алар кулап калышты. Анткени мени таанып биле алышпады. Өз күйөөсүнөн балалуу болсом деген жалгыз гана умтулуусу бар аялдын өз күйөөсүн жакындан таанып билүүгө кызыкпагандыгын элестетип көрсөңөр, ал анын бутуна жыгылып жалбарып жатат: "О күйөөм, мен сен үчүн балдарды төрөшүм үчүн сен мени колдон. Мага балдарды бер же мен өлөм." Кызыктай угулат. Бирок биз дагы өзүбүздүн жүрөгүбүздө аны менен болгон олуттуу мамиле болбой туруп, адамдарды куткаруу үчүн бизди колдон деп сыйынуу менен ушундай эле кылгандайбыз. Качан биз Кудай менен жакын мамиледе болгонубузда, аялы күйөөсү менен жакын мамиледе болгондо балдар төрөлгөндөй эле болот. Ошентип, Израилдиктардын изденүүсү менен умтулуусу туура эмес болгон. Алар жаратканды эмес, жаралган нерсени издешкен. Анан эмне болгондугун биз билебиз. Аларды алдыда күтүп турган кыйынчылыктар үчүн даярдана турган, аларга күч жана акылмандуулук бере турган чөл, акыр аягы бүтүндөй бир муунду жутуп кеткен түйшүктүн жеринде айланган. Кандай гана жоготуу. Убадаланган жер ушунчалык жакын болчу. Биз үчүн кандай гана сабак. Ушул эң жакшы жакындашуу жолунда биз чөлүбүздү даярдануу менен кабыл алышыбыз керек. Чөлдөн кантип өтүү керек? Планыңарды тактагыла. Мурда мен чөлдү башындан өткөрүп жаткан кезимде жакшы мамилени сактап турган абдан оор болчу. Анткени мага эч нерсе өзгөрбөчүдөй сезилчү. Чын-чынына келгенде мени күтүүдөн мурда күтүп аткандагы баштан өткөргөн оору тынчсыздандырчу. Мен саякаттап жүргөн асаачылардын кызматы жөнүндөгү Кудайдан берилген кыялым ишке ашпай калчудай болгон бир өкүнүчтүү кырдаалдан чарчап кеттим. Теңир бул чөлдү мени тазалоо үчүн колдонорун айткан мага. Бирок дагы бир жолу бул чөлдөгү жол дагы канча уланат деп мен Кудайдан суранганымда Теңир мага муну эскертти: "Мен сенин өз кыялдарыңа кызмат кыласыңбы, мага кызмат кыласыңбы? Көргүм келет." Бул чын эле менин көңүлүмдү урду. Мен өзүмдүн убадаланган кыялымды бүткүл дүйнөгө жакшы кабарды насаттайымбы же менде андан да жакшыраак максат барбы?
Кудайга тил алчак болуп жана качан ал менин жашоомду кыймылга келтирип, ал мага сүйлөрүн күтүшүм керекпи? Ошолор тууралуу көбүрөөк ойлонуп, көбүрөөк сыйынышым керек болчу. Ошондо гана менин каалоом анын каалоолору менен дал келмек. Андыктан менин жообумундай. Силерге Кудай берген кереметтүү кыялыңар силер үчүн Кудайдын өзүнүн болушунан жана атаңардын каалоосунун аткарылышынан да маанилүү.